بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد бүткүл аламды жараткан Аллах субхана ва таалага чексиз мактоолор, анын сонун сүйүктүү пайгамбарыбыз, пайгамбарлардын сайды сарбары болгон, пайгамбарлардын мырзасы болгон акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салlam Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, берекеси болсун. Мен азыр бул аураны көрүп, бул адамдардын Куранга болгон мухаббатын көрүп, бул жерде өтө бир мындай өтөт деген оюм жок эле келип атканда, чынында мындай деңгээлде өтүп берет. Адамдардын катышуусу, Куранга болгон мухаббаты мына ушундай деңгээлде жакшы болот деген бир оюм жок эле чынын айтканда. Бирок келип өтө сүйүндүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салlam куттуу хадистери бар. Аддибу ауладакум салаты хисал, хуббу набийюкум ва хуббу али байтихи ва кираатил Кур'ан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салlam куттуу хадистеринде айтат, мына ушул чоңдорго айтылган насихат бул. Силер балдарыңарга адеп берип атканда, балдарыңарга тарбия берип атканда үч нерсеге тарбия кылгыла дейт. Алардын биринчиси пайгамбар алейхиссаламга мухаббат кылууну, пайгамбар алейхиссаламды сүйүп, урматтап, жакшы көрүп жашоону. Тилекке каршы азыр көпчүлүк учурда айрыкча шаар жергелеринде жаш балдар жакшы көргөн нерсеси эмне десе, жаш балдардын жакшы көргөн нерсеси Ronaldo, Месси, же болбосо каяктагы бир инсандар, каяктагы бир динге, элине, жерине, мекенине кызматы болбогон, же мусулман болбогон инсандарга болгон мухаббат пайда болуп калып атат. А бирок бул хадисте пайгамбар алейхиссалам силер балдарыңарды пайгамбар алейхиссаламды жакшы көрүүнү үйрөткүлө. Экинчиси вахуббу али байти, пайгамбар алейхиссаламдын үй бүлөсүн жакшы көрүүнү үйрөткүлө. Ал эми үчүнчүсү ва кираатул Кур'ан, Кур'анды окууга адеп бергиле балдарыңарды деди. Иншалла мына ушул аксакалдардын, сиздерди мына бул жерге келип өзүңүздөр ушул нерсеге кызуу болуп, өзүңүздөр кызып мына ушул нерсени келип олтуруп, катышып бергениңиздерди көрүп аябай кубандык. Иншалла эртең сиз менен биз өлгөндөн кийин биздин аркабыздан дуа кыла турган, аркабыздан ушул кабырда, караңгы кабырда жатканда сиз менен бизге аркабыздан Кур'андын соуну багыштай турган мына ушул перзенттериңиздер иншалла. Мына ушул неберелериңиздер. Бул Кур'ани Карим пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салlam куттуу хадистеринде айтат: "Хойрукум ман таалламал Кур'ана ва алламаху." Силердин араңарда эң жакшыңар өздөрү Кур'ан үйрөнүп, башкаларга Кур'ан үйрөткөндөр дейт. Инсандардын арасынан жалпы инсанга караганда өзгөчөрөөк экен ошол адамдар. Кур'анга мухаббат кылып, Кур'анды окуп, Кур'ан менен алектенген инсандарды пайгамбар алейхиссалам жөнөкөй адамдардан караганда жакшыраак инсандардын катарына кошуп койду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салlam дагы бир куттуу хадистеринде айтат: "Ла тазулу кадама абдин хатта юс'ала ан арбаин, ва ан умрихи фима афна, ва ан шабабихи фима абла, ва ан малихи мин айна иктасаба ва айна анфа, ва ан илмихи бима я'малу биха." Кыяматта дейт, адам баласы мына ушул 4 суроого жооп бергенге чейин адам баласы тозоку да болуп, бейиши да болуп бөлүнбөйт дейт. Тактап айтканда, биз кыяматтын махшарында, кыяматтын кыйынчылыгында турганда ар бирибизге мына ушул 4 суроо берилет экен. Алардын биринчиси өмүрүңдү кандай өткөздүң? Экинчиси жаштыгыңды эмне менен өткөздүң? Жигиттер, иншалла мына ушул Кур'анга болгон мухаббатыбыз себебинен бул жерге келип олтурабыз. Мына ушул мухаббатты даимий кылайлы. Мына ушул нерсени уюштуруп берген, демилгечи болгон, мына ушул жерге кызмат кылгандар, ушул силердин жүрөгүңөрдөгү Кур'анга болгон мухаббатты дагы ойготоюн деген максатта болуп олтурат бул нерсе. А эми тилекке каршы биздин жаштыгыбыз мына телефон менен өтө турган болсо, игралар менен өтө турган болсо жаштыгыбыз, ар кандай оюн зооктор менен өтө турган болсо, убактыбыз текке кеткен гана болот туугандар. Жаштыгыбыз текке кетет, эртең каарыганда көрөсүң жаштыгыңдын кандай текке кеткенини, кандай пайдасыз кеткенин. Ошон үчүн мына телефондордо себеп азыр Instagram, TikTok деген балекеттер чыккан, же PUBG деген жаш балдардын арасындагы балекеттер чыккан. Мадинадагы 4 мазхабтын эң улуусу болгон Имам Малик алейхи рахма. Имам Малик рахматулла алейх Мадина элине мына ушундай бир сабак берип аткан учурда Имам Маликтин алдына сабак окуганы канча километрден адамдар келип сабагына катышат эле. Анан
Күндөрдүн биринде мына ушунда имам Малик олтуруп шакирттерине сабак берип атса, эми Мадина эли пилди көрө элек болгон эсебинен сырттан бир адам жар салат. Пил минип келип атат, бирөө пил келип атат дегенде, имам Маликтин алдындагы шакирттердин бардыгы пилди көргөнү чыгып кетет. Ал жерде бир гана шагирти олтурат, бир гана шагирти калат. Анан жанагы шагиртинен сурайт: сен эмне үчүн адамдар бардыгы пилди көрө элек экен, эмне үчүн аны көргөнү чыкпадың дейт. Ал шагирт айтат: устаз, мен пилди көргөн эмес бул жерге, имам Маликти көргөнү келгенмин дейт. Мен имам Маликтин дарсин укканы келгенмин, имам Маликтин сабагын укканы келгенмин дейт. Бирок азыр тарых барактарын карай турган болсок, ошол пилди көргөнү чыккандардын бирөөсүн дагы тарых барагында аты калган эмес. Бирок жанагы мен имам Маликти көргөнү келгенмин деген алымдын аты тарых барагында Малики мазхабында өтө бир жогору деңгээлде аталып келет. Юнис ибн Мата деп өтө бир чоң уламалардан болот. Тарых барактарында, китептерде кыяматкача аты калат. Эмне үчүн? Мен пилди көргөнү келген эмесмин, мен имам Маликти көргөнү келгенмин деп. Тугандар, сиз менен биз дагы бул жашоого пилди көргөнү келген эмеспиз. Пил менен убакыт өткөзгөнү келген эмеспиз. Азыркы учурдун пили эмне? Азыркы учурдун пили мынау, телефон тугандар. Жаштар айрыкча. Мынау телефон менен убактыбыздын көпчүлүгү өтүп атса, мынау телефон менен